Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, биздин каналдын катталуучулары! 1-июль 2022-жыл, Бишкек шаары, Московский, Советский көчөлөрүнүн кесилишиндеги обменкаларды билип беребиз. Биз менен болуңуздар. Кечки курс валюта. Каналга лайк басып, каттала элек болсоңуз, катталып коюңуз. Брент акча алмаштыруу жайына баштайбыз. 81 сом 50 тыйын доллардын алынышы, евро 87 сом, рубль 1 сом 39 тыйын. Рубль түшүп кетиптир. Талисман плюс сатып алуу: доллар 81 сом 50 тыйын, евро 87 сом, рубль 1 сом 39 тыйын. Айыл банк: доллар сатып алуу 79 сом 50 тыйын, евро 84 сом, рубль 1 сом 35 тыйын. Казык сатып алуу: доллар 81 сом 50 тыйын, сатуу 82 сом 50 тыйын, рубль 1 сом 40 тыйын алыныш, сатылышы 1 сом 43 тыйын. Престиж сатып алуу: доллар 81 сом 50 тыйын, евро 87 сом, рубль 1,385. Бакай банк: доллар сатып алуу 81 сом 50 тыйын, евро 86 сом, рубль 1 сом 40 тыйын. Экспо Мани, саат 7ден 10 мүнөт өтүп калды, туугандар. Доллар сатып алуу 81 сом 50 тыйын, евро 87 сом, рубль 1,400, 1 сом 40 тыйын. Мик кейзи лидер акча алмаштыруу жай: доллар 81 сом 50 тыйын, евро 87 сом, рубль 1,385. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар.